Тиричилик таштандыларын ылгылоочу экинчи аянтча ишке кирди. Мында кагаз, темир, пластик жана тамак аш калдыктарын бөлүп таштоо үчүн 12 дана жаңы заманбап контейнерлер коюлган. Бул демилгени эң оолу түшүнбөгөндөр болгон, бирок канчалык маанилүү экендигин баамдаган жергиликтүүлөр аны колдоого алып, башкаларды да үгүттөп башташты. Кылыгы биринчи бул Араванскийде башталган. Былтыр элдер жакшы түшүнөрбөй аралаштырып бардыгын. Анан быйыл уже элдин түшүнүгү аябай жакшы болуп, мына экинчи жолу бул жерге ачылып атат. Бунун бир жакшы жери тазалыкты жакшы сактайт экен, анан кийин мусурдун бардыгы бирдей жерге топтолбойт экен. Тамак ашын отдельно коет экен, мына көрсөтүп аткандай, ишелерин, темирлерин отдельно коет экен да, анан кийин пресс кылып алып кеткенге жакшы экен да. Чачылбайт, анан жыт чыкпайт бул жерден. Өзгөчөлүгү ошол экен. Анан ал жерде тазалык аябай жакшы кармалат экен. Бир жылдан кийин мына азыр Араванскийде байкасаңар, элдер өзү түшүнүп калды. Элдерге ачыштын кереги жок. Бул жерге дагы бир ай иштегенде элдер уже билип калат. Ага чейин таштандылар баардыгы аралашып, элдерге ыңгайсыз абал келтирип, бомуштар, лөлүлөрдү өрттөп, бизге аябай ыңгайсыз абал келтирип аткан. Андан кийин сортировочный мусор бизде ачылды. Элдердин баардыгы ыраазы болуп, элдерге башында кичине ыңгайсыз болду, бөлүп баардыгын, бутылкасын бутылка баардыгын бөлүп таш керек да, азыр элдердин баардыгы ыраазы болуп, сортировочный мусордун баардыгын бөлүп бизде таза, жакшы болуп, өзүбүздүн ден соолугубузга, тазалыгыбызга жакшы болуп калды. Бул долбоорду колдойбуз. Мындай ишкананын кызматкери жашоочуларга таштандыны бөлүп таштоо боюнча жеринде такай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп көзөмөлдөп турушат. Долбоор менен Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов жеринде таанышып чыкты. Мындай таштанды ылгылоочу аянтчаларды шаардын бардык аймагына куруу зарылдыгын белгилеп, долбоорду улантууну тапшырды. Металлга чейин жакшы жер бул сатып акча тиричилик. Бул өзгө өзү камсыздай берет. Ушудан түшкөн доходторду пластиктерди сатат. Пластик алат, кээ бирөө картон кагаз алат. На место алып кете берет да. Клиенттер келип берип өзү ушул жерден алып кетет. Ал өзүнүн эмеси окат. Буга чейин Кооператив көчөсүндөгү номер 13, номер 11 көп кабаттуу үйлөрдүн ортосуна коюлган алгачкы пилоттук долбоор өзүнүн оң натыйжасын берген. Сорттоочу пунктту былтыр да бир пилотный кылып ачканбыз. Себеп ачкан себеби пилотный проектибиз ишке ашты. Себеп ал жерде күнүнө 15 кубка жакын таштанды чыгып турса, азыркы маалда ошол жерден 1 кубка жакын таштанды чыгып калды. Себеби биз элдерди эмнеге алып келебиз? Буну бөлүп таштоого жана баягында үйдөн чыккан тирилчилик бытовой деп коебуз. Ошондой таштанды таштоочу, сорттоочу пункт деп ачтык да. Элдер көбүнчө эмнелерди таштайт? Бизде көбүнчө үйдөн чыккан күлдөрдү таштайт атат, мына жер үйлөр. Андан сырткары строительный таштандылар таштап коюп атат. Ошого жол бербөө үчүн, элдерди үйрөтүү үчүн атайын мына кароолу менен бул жерде турат, келген адамдарга туура түшүндүрүү менен сорттоп таштай турган кылып пункт кылып ачтык. Себеби былтыркы ачканыбызга бир жыл болду. Бир жылда барсаңыздар азыр ушул таза боюнча турат да. Себеби бул пилотный проект ийгиликтүү болду. Долбоор Ош тазалык муниципалдык ишканасы тарабынан шаардагы экологиялык абалды жакшыртууга багытталып, Кыргызстанда биринчилерден болуп ишке ашууда. Маалыматка ылайык, ушундой эле эми шаардагы таштанды маселесин чечүү багытында 24 гектар жерге жаңы полигон курулат. Таштандыны кайра иштетүү боюнча долбоордун ичинде азыр ошону киргизип жатабыз. Биринчи долбоорго кошумчалап азыркы биринчи этаптагы таштандыны алдын ала сорттоо боюнча ушул бүгүнкүдөй көрүп тургандай таштанды сорттоочу жайларды кылабыз. Ошондо таштандыга чыга турган көлөмү дагы азаят. Жаңы курулган полигонго жалпысынан таштанды бекитилген көлөмдөн азыраак чыга баштайт да. Ошондо эксплуатациясы аябай узак болот. Көп жылдардан бери чечилбей келе жаткан Оштогу таштанды талаасы эми жаңыланат. Ал үчүн атайын долбоор жакында ишке кирет. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.